Америка президентinin жакынкы чыгышка болгон иш сапары талкууга түштү. Иран Орусияга жүздөгөн дрон береби. Түркиянын Стамбул шаарында Россия, Украина, Түркия жана БУнун расмий өкүлдөрү жолугушту. Венециядағы ракеталык сокку Орусияга жаңы санкцияларды алып келди. Мына ушундай дүйнө жаңылыктары менен сиздерди мен Мерим Айникеева тааныштырам. Сиз Медиахаб каналындасыз, биз менен бирге болуңуз. Джо Байден Американын президенти катары алгачкы жолу жакынкы чыгышка маанилүү иш сапарын баштады. Алгач ал Израилге, чыгыш Палестинага келди. Андан соң Сауд Арабиясына барат. Президент Байден оккупацияланган Палестина жерлеринин бир бөлүгү болгон чыгыш Иерусалимге келиши бул АКШнын кызматтагы президентти эски шаардын сыртындагы бул бөлүгүнө биринчи жолу барышы болуп эсептелет. Байдендин президент Аббас менен жолугушуусу 2018-жылы палестиналыктар Трамптын администрациясы менен алакасын токтоткондон берки АКШ менен палестиналыктардын ортосундагы эң жогорку деңгээлдеги жолугушуу. Көптөгөн эксперттердин пикири боюнча, америкалык президент үчүн бул иш сапары чоң сыноо болот. Азыркы тапта анын ар бир кадамы маанилүү дейт алар. Сауд Аравиядагы жолугушуу мураскер Мухаммед бин Салмандын катышуусунда өттү. Бул арада Американын президенти иш сапарына айтылган сын пикирлерге The Washington Post гезитине берген маегинде биз мындан ары да Орусиянын агрессиясына каршы турушубуз зарыл. Кытай менен атаандашууда мыкты позицияларды ээлешибиз керек. Андан сырткары чөлкөмдөгү туруктуулуктун үстүнөн иштөө шарт. Сауд Арабиясы ошондой өлкөлөрдүн бири деп жооп берген. Буга чейин Анадолу агенттиги АКШ Салманды 2018-жылы көз жумган Сауд Арабиялык журналист Джамал Хашогжинин өлүмүнө тиешеси бар деп айыптаганын жазып чыккан. Венециядагы ракеталык сокку Орусияга жаңы санкцияларды алып келди. Жума күнү кечинде Орусия Украинанын Днепр, Кременчук, Краматорск жана Славянск шаарларына ракеталык сокку урду. Днепродагы соккунун натыйжасында кеминде 3 адам өлүп, 15 жарадар болгон. Славянск шаарынын мэри Вадим Лях шаарды бомбалоодо кассеталык бомбалар колдонулганын билдирди. Украинанын президенти Владимир Зеленский Орусиянын Кременчук, Днепр жана Киев аймагын аткылоосуна комментарий берип, Орус армиясы террорго адилет жооп кандай болоорун сезиши керек экенин айтты. Бүгүн Евро биримдик Орусия Федерациясына каршы даярдалып жаткан санкциялардын 7-чи топтомунун алгачкы маалыматтарын жарыялады. Ал эми Украин дипломаттарынын милдети бул топтомдорду күчтөндүрүү үчүн бардыгын жасоо, деди Украин президенти. Венециядан жана Орус армиясынын башка террордук чабуулдарынан кийин баскынчылар террорго адилет жооп кайтаруу, анын ичинде санкциялар аркылуу кандай болоорун сезиши керек, деди ал. Андан бир күн мурда 14-июлда Орусия Украинанын Венеция шаарына урган ракеталык соккусунан кеминде 23 адам курман болгон. Арасында жаш балдар дагы бар. Соккудан 10 адам жараат алып, 40-тан ашыгы дайынсыз экенин BBC жазып чыкты. Сокку жергиликтүү убакыт боюнча саат 10:45-те болгон. Венеция администрациясынын башчысы Сергей Борзов ооруканага 117 адам кайрылып, алардын 71-и жаткырылганын айткан. Сокку офицерлер үйүнө, турак үйлөргө жана юбилейлик үйүнүн унаа токтотуучу жайына түшкөн. Окуя болгон жерде өрт чыгып, 50-ге жакын унаа өрттөнүп жаткан. Ошол учурда шаардык кеңеш билдирген. Украинанын президенти Зеленский Орусиянын бул соккусун ачык террордук акт деп атады. Күн сайын Орусия карапайым калкты жок кылууда, украиналык балдарды өлтүрүүдө, ракеталарды куралдуу күчтөргө тиешеси жок жарандык имараттарга багыттап жатат. Бул ачык террордук акт болбосо, башка эмне болушу мүмкүн деп жазган ал өзүнүн расмий телеграм баракчасына. Вечна память всем жертвам российского террора. Ал эми Орусиянын коргоо министри РБКга берген маалыматында сокку Венециядагы офицерлердин гарнизондук үйүнө багытталып, Украинанын аба күчтөрүнүн өкүлдөрү жана чет элдик курал-жарак берүүчүлөр менен болгон жыйындын катышуучуларынын жок кылуу максатында болгонун айткан. Бул арада Евро биримдик Орусияга каршы бардык санкцияларды 2023-жылдын январь айынын аягына чейин узартууну сунуш кылды.
Бул тууралуу ТАСС жазып чыкты. Европа комиссиясы Москвага каршы санкциялардын жаңы топтомун, анын ичинде Россиядан алтын импорттоого эмбарго киргизүүнү сунуштады. Бүгүнкү сунуш Россиянын алтын импорттоосуна жаңы тыюуларды киргизип, аскердик жана кош багыттагы өнүмдөрдүн, технологиялардын экспортуна көзөмөлдү күчөтөт. Евро биримдиктин санкциялары Россиянын айыл чарба өнүмдөрүн чектөөгө багытталбайт. Ошондой эле биз санкциялардын колдонулушун 2023 жылдын январына чейин узартууну сунуштайбыз, деди Еврокомиссиянын жетекчиси Урсула фон дер Ляйен. Бул чечимди июль айынын аягына чейин Еврокомиссиянын кеңеши бекитиши күтүлүүдө. Украинанын эгиндерин экспорттоо боюнча жыйын 13 июлда Түркиянын Стамбул шаарында Россия, Украина, Түркия жана БУнун расмий өкүлдөрү жолугушту. Алар Украинанын эгинин коопсуз экспорттоо боюнча координациялык борбор түзүүнү талкуулашты. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Түркиянын коргоо министри Хулуси Акар Спутник басылмасына жолугушууда товар порттон чыкканда жана келгенде кабыл алуу пункттарында көзөмөл жүргүзүү, деңиз жолдорунда коопсуздукту камсыз кылуу сыяктуу негизги техникалык маселелер макулдашылды деп билдирген. Алардын айтымында Украин жана Орус делегациялары Түркияда кайрадан жолугуп, эгин маселелерин талкуулашат. Буга чейин Украинанын тышкы иштер министри Дмитрий Кулеба Испаниянын Пайс гезитине берген маегинде биз коопсуздук маселесин сөзсүз чечишибиз керек. Бул маселенин чечилүүсүнө аз калды. Баары Орусиядан көз каранды. Эгер Орусия тарап чындап макул болсо, анда эгинди экспорттоого даярбыз деген. Reuters агенттигинин дипломаттардан алган маалыматына алайык, тараптар абалдан чыгуунун мындай жолун талкуулашууда. Украинанын деңиз күчтөрүдө дан ташыган кемелерди мина талаасы аркылуу коштоп жүрөт. Орусия коштоп жүргөн кемелерге кол салбоого милдеттенет. Орусиянын талабы боюнча Түркия БУнун колдоосу менен Одессага бара турган кемелерди курал ташып кирбегенин тастыктоо максатында текшерет. Ушундай схема талкууланып жатканын BBCнин булактары да тастыктаган. Иран Орусияга жүздөгөн дрон береби? 12 июлда Иран Украинага каршы Орусияга согушта колдонуу үчүн жүздөгөн аскердик дрондорду берүүнү пландап жатканын АКШ президентинин улуттук коопсуздук боюнча кеңешчиси Джейк Салливан билдирди. Бул тууралуу BBC орус кызматы жазып чыкты. Бирок Ирандын тышкы иштер министрлиги бул маалыматты четке кагууда. Ирандын өкмөтү кыска мөөнөттө Орусияга жүздөгөн аскердик дрондорду, анын ичинде курал жарак алып жүрүүгө жөндөмдүү түзмөктөрдү берүүгө даярданып жатат деген Салливан журналисттерге. Ошондой эле ал Иран орус күчтөрүн дрондорду башкаруу боюнча машыктырарын дагы кошумчалады. Ал эми Ирандын тышкы иштер министри Хосейн Амир Абдуллахиян: биздин Орусия менен коргонуу боюнча келишимдерибиз бар, бирок биз бул жарандарга катышкан тараптардын эч бирине жардам бербейбиз деген. Иран болжол менен 2012 жылдын аягынан бери дрондорду массалык түрдө чыгара баштаганы белгилүү. Ал кезде тараган маалыматка ылайык, дрондун үлгүсү катары атып түшүрүлгөн америкалык RQ-170 Sentinel аталган. Кийин алар Ислам Республикасы колдогон согушчан топторго берилген. Орусиянын тышкы иштер министрлиги АКШ президентинин улуттук коопсуздук боюнча кеңешчиси Салливандын бул айткандары сандырак сөз деп атаган РИА Новости агенттиги жазып чыкты. Вашингтондун мындай кадамдары көнүмүш адатка айланды. Американын жогорку даражалуу өкүлүнүн дагы бир сандырак билдирүүсү Москвада ачык түшүнбөстүктү жаратты. Муну биз Джейк Салливандын абийирине калтырабыз деген ал өз сөзүндө. Достор, сиздер биздин кезектеги дүйнө жаңылыктар топтому менен тааныштыңыздар. Биздин каналга катталып, лайк басып, комментарий жазыңыз, видео менен бөлүшүңүз. Көрүшкөнчө.